Экинчи маселем, бул жерде мына Гүлбара айым, сиз мына Жогорку сотто мыйзам менен мына бул жерде отурасыз. Жогорку соттун айымы бул жерде мына 2014-жылы 14-июлунда Конституционный палатанын решениясы чыккан да. Мына бүгүнкү күнү 6 жыл болду, ушул маселени бүгүнгө чейин эч бир мына чечилбей келатат да. Бул ушуга кандай жооп бересиз? Саламатсыздарбы, Тазабек Акрамович. Кайсы чечим жөнүндө азыр сөз болуп атат? 2014-жылы 14-июлунда Конституционный палата. Суроо кайталанып калды, 15 секунд бергиле. Конституционный палатанын чечими чыкканда убактылуу өкмөт боюнча мына бүгүнкү күнгө чейин ушулар аткарылбай келет да. Буга кандай жооп берет элеңиздер? Кандай чечилиш керек эле бул маселе деген да. Эмне, ал эмне, убактылуу өкмөттүн чечимдери эмне, жанагы объектилер боюнчабы же эмне боюнча? Ооба, ошолор боюнча. Ну, аны тактап айтыш керек болуп атат, мен азыр даяр эмесмин. Ушуга бир көңүл буруп койсоңуздар. 6 жылдан бери чечилбей келет да Конституционный палатанын. Макул. Депутат Момбеков Рыскелди Чыныбеков. Тим эле штангаларга чейин азыр аралаш техникалар өнүктү азыр бул замандачы, 2018-жылдан баштап. Ушул жака келсеңиздер болот, мындай качак болом десеңер, бүт дары дармектерди витамин даярдагандечи, өзүңөргө ден соолук мыкты кармайм десеңер, бекем болом десең, келгиле ушул жака. Чогуу фанаттар, коллегалар, досторум дегендей. Карачы, бияка келсең, тим эле бүт любой ушунча деген оокат миллион сом кеткен да, ушунун баарын эмгектери менен жасап туруп, бүт баары любой бар биякачы. Бул болсо бүт орду менен да, мынтип жасасаң болот. Деп коюш экен мынча. Коюш да. Көрдүңүздөр э? Бул аяктайчы эле, жигиттер, өзүңөр билесиңер да. Плечо кетет деп коет бияка, көрдүңүздөр э? Жаңы эле алдык да. Андан кийинкиси эме кетет. Бияка көрсөтүп кетчи, жигит. Биякта эме кылып кетейин силерге, реклама. Кандай болот, жакшы болуп атабы? Бияк болсо эме кетет. Бул аяктайчы эле? Спина кетет экен, үчөө. Көрдүңүздөр э? Шеф көптөн бери келбей унутуп калыптыр, сурап атам биякта учениктермен. Мына көрдүңүздөр э? Бул спина кетет экен дегенде башкача болсо да, короче. Андан кийин болсо бияка келсеңиздер, биякта булчуңга кетире турган штангалар турат. Желание сразу келгиле, биринчи очередь спорт болобу, желание нет, экинчи очередь терпение, потом третий результат придет дейт. Муну болсо булчуңга кетирет. Бийикке бачың түшүргөндө жай алып келип түшүрүш керек да муну, короче. Демди толук алыш керек. Терең. Кайра деп ошолорду айтып кетейин кыскача. Кайра жай кеткиргенде ошо булчуңга көбүрөөк пайда болот күч деген. Бачым чыгат ошо, түшүндүңөр да. Андан кийинкиси болсо биякта. Бияк нерсени чуркаганды бар, биринчи чуркаганын башыш керек, дыханияны ачып дегенде.